Достор, Оптима банк, Золотой Корона не работает дейт. Достор, Айыл банк көрөбүз. Айыл банкта 84,50дөн алып, долларды 85,50дөн сатат. Рубльди 93 тыйындан алып, 1 сом 0,80. Айыл банк. Бул обменкада болсо курс 86тан алып, долларды 87ден сатып атат. Рубльди 99 тыйындан алып, 1 сом 0,11. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Ихсан акча алмаштыруу жайында 86тан алып, долларды 87ден сатып атат. Рубльди 98 тыйындан алып, 1 сом 0,05. 19 апрель 2022 жыл, саат 17:30га карата курс валют. Моссовет, Бишкек шаары. Эко Исламик банкта курс мына ушундай. Достор, 86тан алып, долларды 87ден сатып атат. Рубльди 99 тыйындан алып, 1 сом 0,10. Лайк басып коебуз, достор, башка бир туугандар да көрсүн. Лайк бекер. Бул жердин обменкасы менен таанышабыз, достор. Бакай банкта, туугандар, курс 84,50дөн алып, долларды 85,50ден сатып атат. Рубльди 95 тыйындан алып, 1 сом 0,50. Бакай банк. Бул акча алмаштыруу жайында 86тан алып, долларды 87ден сатып атат. Рубльди 99 тыйындан алып, 1 сом 0,10. Обменка. Бул эки обменканы бир көрөбүз. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта калыңыздар. Подписаться кнопкасын басып, лайк басып коюңуздар, эгер каттала элек болсоңуздар.